Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жанына ыйлап бирөө келди. О Алланын элчиси, канча нерсе кылсам да болбойт, мындай кылсам да болбойт, мал көбөйтөйүн десем, мал өлүп калат, соода кылайын десем, соодам жүрбөйт, адамдар мамиле кылайын десем, мени жактырышпайт, бирөөнө сүйлөгөн болсом, сөз мушташып кетем, психологический неуравновешенный болуп калдым мен, бирөө менен сүйлөшөм, эч мындай бир кыжалатчылык болуп атат менде, эмне кылайын десе, пайгамбарыбыз айтат экен: «Астагфирулла деп айт», — дейт экен. Эмне деп айтыш керек экен? Астагфирулла деген сөздүн мааниси «О Кудай, мени кечире көр» деген сөз экен. Дагы бирөө келет экен: О Алланын элчиси, такыр үйлөнө албай койдум, такыр үйлөнө албай койдум, бир багым ачылбай койду, мен эмне кылайын десе, пайгамбар айтат: «Астагфируллах деп айт», — дептир. Эмне деп айт дептир? О Алланын элчиси, бирөө келип айтыптыр: мен карызым көбөйүп кетти, карыздан такыр кутула албай койдум, эмне кылайын дегеле десе, «Астагфируллах деп айт» деген экен. Эмне деп айтыптыр? Ушул сөздү мынакей эми, мынакей, баарыңыздар айттыңыздар. Астагфир.